Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Арзан энчи бап, мына ушундай болгон энчи бап, жакшы, субай козулары жок, алуу эле кочкор кое турган кой чыкса, айтып кой дегендер үчүн мынакей жакшы койлор чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Бүгүн 18-июнь 2025-жыл. Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан 32 баш энчи бап гисар койлор тууралуу маалымат беребиз, туугандар. Экрандагы телефон номерларда WhatsApp, түз чал номерлар иштейт. Чалып байланышып, толук маалыматтарды алсаңыздар да болот. Койлорду өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, баардыгынын сыны сыпаты келген. Булардын козулары ажыратылган, уже бөлүнгөн экен. Тиштери эки, төрт, алты тиш, бир экөө сегиз тишке өткөнү бар дейт. Калгандары баардыгы эле основной жаш койлор дейт. Келип, ар бирин текшерип алсаңыздар да болот экен. Болбосо видеобуздан чалып, ар бирин дааналап, тиштерин көрүп, өткөрүп, текшертип, видеодон дагы текшертип же болбосо бирка бастыртып койсоңуздар да болот, туугандар. Бул койлорго коюлуп аткан баа оптомго 23 000 сомдон аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз, доставкаларды уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Койлорду жакшылап байкап көрүңүздөр, сонун, аябай жакшы. Жүндөрүн да алып коюптур. Алып, бир арай жакшылап карап туруп, анан кочкор койсоңуздар да болот же алып, азыр деле кууса, кочкорду алып, кошуп кое берсеңиздер боло берет экен, туугандар. 32 баш болгон мына ушундай жакшы койлор сатууга чыкты. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар. Экрандагы агабыздын WhatsApp, түз чал номерлары иштейт, 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда. Дагы байланышсаңыздар, WhatsAppтан сиздерге мындан башка дагы тартылган видеолорун жөнөтөт сизге. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар.